Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу көрүп жаткан көрөрмандар! Мынакей, дагы бир инсаныбыз сүйүнүп, өзүнүн кубанычы койнуна батпай сүйүнүп отурган кези. Мындан бир нече күн мурун, 13-14 күн мурун бул апабыз келген, ооруп, ушул көптөгөн оорулардын аркасы менен келип, мынакей, Аллахым насип кылып, Алла Таалам кут кылып, ушул кишинин оорусуна бизди себепчи кылып, Кудайым шыпасын берип отурат. Апа өзү айтып берсин азыр, кандай абалда келгенсиз, кандай болгон, кыскача ошол боюнча маалымат берсеңиз, жакшы болот. Мен бутум ооруганга 4 жыл болду. Бутум менен санаторийларга, доктурларга жатып жүрдүм, эч кандай неме чыкпады да, жыйынтык чыкпады. Анан бутум ооруга чыдабай, ооруганга чыдабай, жаш балача ыйлайт элем. Кийин томографияга мени түшүргөндөн кийин, «Белиңизде бар экен», — деди. Томографияга түшүрүп, анан мени операция кылсын деп, ошондой деди да. Операцияга мен коркуп барбай койдум. Быйыл анан белиме оору, белимден чыгып калды ооруганы. Анан эми мен точка, эми башка жол жок экен да, операцияга барат экенмин да деп ойлосом, анан балдарым Москвада Алтынбекти көрсөтүштү. Алтынбек менен өзү менен дагы сүйлөшүп, «Апа, сиз дагы сүйлөшүп көрүң, мен адресин алам, анан жолго чыгасыз», — деп Алтынбек менен сүйлөштүрдү. Мага Алтынбекке насип кылып турган экен. Мен бул жакты ойлобой эле, операция точка деп эле ойлоп калдым эле да. Алтынбекке мени Кудайым жеткизип, буяка келгенден бери мен жакшымын. Бутум бирөөдүн бутудай болот эле да, мен өзүмдүн бутум эмес эле. Бутумда бут кийим барбы, жокпу, эч билинбейт эле. Мына, келгениме 14 күн болду, жылыш болду. Бул мен эмне дейин, менин рахматым Алтынбекке аздык кылат да. Бир ооз сөзүм, мен буну кантип сүйүнтөм деп күнүгө ойлоном да. Бизди сүйүнсө, Алтынбекти Аллахым сүйүнсүн. Мен ыраазычылыгым ушундай койнума батпай атат да. Бул балага менин үй бүлөсү менен тынч болсун, турмуштан адашпасын, жакшы аял алсын, өзүнүн теңин тапсын. Ушундай элдерди, адамдарды, бизди сүйүнсө, Аллахым Алтынбекти сүйүнтүп жүрө берсин. Ишиге ийгилик каалайм. Ушундай балдар бизде төрөлсүн, Кудай кааласа. Мындан буяка дагы Алтынбектей балдар, атына заты жарашкан жакшы бала экен, жакшы аял төрөптүр бул баланы. Ушундай балдар көбөйө берсин. Ишиңе ийгилик каалайм, Алтынбек. Рахмат, апа. Өмүрүң узун болсун, турмуштан эч качан адашпагын. Рахмат, рахмат. Алла Таалам кут кылсын. Эч бир инсан эч качан оорубасын. Кимден ким кандай үмүт менен, кандай ыхлас менен келип жаткан болсо, бунун баарына берген шифаны берген бир гана Алла Таалам. Биз бир гана себепчибиз. Кудайым кут кылган экен, мынакей, апабыз деле сүйүнүп, кубанычы койнуна батпай отурат. Апаке, эми сиз оорубаңыз, ден соолуктуу болуңуз. Кудайым кут кылса, 3 айдан кийин кайрадан экинчи курс леченияңызды жасайбыз. Кудай кааласа. 3 айдан кийин, буюрса, экинчи курс лечениядан кийин, мен ойлойм, мындан да жакшыраак, мындан да сонунураак, чоңураак результаттарга жетип, ким билет, эшиктен кирип келатып, бийлеп кирип келеттирсиз. Оорубаңыз эч качан. Рахмат. Эч бир инсан оорубасын. Саламатта болуңуздар.